Саламатсыздарбы, урматтуу ушу интернет колдонуучулар жана YouTube каналында ушу көрүүчүлөр. Биз бул видео съемканы тарткан себебибиз ушул жерде 22-нчи майдан тартып, ушу 20-нчи майдан тартып, где-то 40га чукулдап калды. Азыр көбү Москвада болуп, бияка келе албай, билеттер фальшивый чыгып, бияктагылар уча албай же бияктагылар келе албай. Ошо бүгүн бияка мындакей 10 чакты адам чогулдук, эме ошо тийиштүү органдарга арыздарыбызды жазып, мына Киевский Калакиевге жаздык, Ленинский РОУДуга жаздык, ошо 20-сынан тартып эч кандай деле бир жыйынтык чыкпай атат. Ошол себептен ушу мынабул экөө саткан да билет, мына апа өзүңүз сүйлөп коюңузчу. Мына бул бала менен биз Алишерден жолдош экен, аял Аида деген сасык Аида. Алишердин фамилиясы эме? Алишердин фамилиясы ким эле? Мамбетов Алишер. Экөө Алишер тийин ар жакта отурат. А бирки Аида мына эшикте отурат. Ушул жерде отурат, э? Ушул жерде отурат. Ушул жерден билет алганбыз, биз 21-нде алганбыз Екатеринбургга. 10400 сом алганбыз. Анан ошондо аэропортко барсак эле бети саткан жок эме болуп калды да, вообще болуп калды. Жара компьютерде жооп кетишиңер дегенде ал кызым иштейт, эртеңки ишибиз артта калды. Кызым ыйлаган боюнча калып калды. Кайра келсек жок, келсек эки баардыгы ушу билет алганбыз, жок жок деп баардыгы тең жүрүшүптүр. Баардыгы тараптар баардыгы милицияга арыз жаздык. Азыр 22-сынан бери 24 күн ушу маанек. Сиз билетти эме карызга алынып атыпсызбы же кредитке алынып атыпсызбы? Эме жөнүнө алдык, өзүбүздүн өз акчабызга. Акчабыз кетпей калды кызымчы. Кызым бүгүн жөнөттүм, процентке алтырып жөнөттүм, ишинен калып калбасын деп. Армияда аякта болду, армияда болгонбу жете? Бул сиздин билетиңиз, э? Менин билетим бул 10-майда алган, 25-майда балым үчүн келиш керек болчу Москвадан. Балам аэропортко барса фальшивый билетим учпайсың деп учурбай коюптур. Балам ыйлап азыр Москвада келе албай жатат. Сиз дагы арыз жазып милицияга кайрылдыңыз да, э? Биз дагы кайрылдык. Эч кандай жыйынтык чыкпай атат, э? Кайсы жака кайрылдыңыз именно? Мен Үмөт Алиева Московскийдеги милицияга кайрылдым. Хорошо, түшүнүктүү. Эми сиз ким көрсөтүңүзчү? Бул сиздин билетиңиз, э? Ооба, бүгүн мындай эле кылып чагылышып атат. Бул сиздики да фальшивый чыгып калдыбы? Ооба, 28 000 алганбыз. Бүгүн учмакпыз, калып калдык аэропорттон кайра келип. Азыр эми дальнейший эмне кылып атасыз? Азыр барып арыз жазат да сиз, э? Азыр барып жазабыз арыз. Хорошо. Мен азыр келдим аэропорттон кайра келип, эми барып арыз. Уча албай калып кайра келдиңиз, э? Уча албай калып кайра келдим. Ошо мына менин алган мына мына мен 70 000 алган. 70 000? Канча билет алдыңыз эле? 3 билет алган. Көрсөтсөңүз бирден ачып. Бул канча кишиники дейсиң? Үчөөнүкү, эки кызымдыкы анан меники. Суммалары канакай? 24 000 суммалары. 22 400. Үчөөнү алгансыздар, э? Үчөөнү алган. Фальшивый болуп чыгып калды, э? Качан учмак элеңиз? Кече учмак. Кече күнү, э? Фальшивый болуп чыгып калды. Арыз жазып таштадыңызбы? Кайсы жака жаздыңыз? Ленинский. Үмөт Алиева Московскийге. Анан жыйынтык берип атабы? Эртең берет да жыйынтыгы. Пока жыйынтык чыгар эле экен, э? Кармалбай жашат, э? Сиздин дагы билетиңиз, э? Фальшивка чыгып калды. Ооба. Ошондо сиз ушул баладан сатып алдыңызбы? Ооба, ушул баладан сатып алдым. Бул сиздики экен да, э? Мындай эле чагылышпагандай кылып. Сиздики да фальшивый чыгып калды, э? Ооба. Эми бул жерде мынакей урматтуу YouTube көрүүчүлөрү, бирден бир 2 мынакей 3 4 5 6 7 мен менен 8 адам келди да. Азыр жолдо дагы келип атабыз, э? Ушун сиздерден сураныч, жогору жактагылар, прокуратурада иштегендер жана милиция кызматкерлери, тийиштүү органдар сиздерден абдан чоң сураныш. Карапайым элдер билет алса дагы азыр фальшивый чыгып калыптыр. Ушулардын баарын жакшы бир жыйынтык кылып чыгарып неметип койсоңуздар абдан сонун болот эле. Карапайым элдин акчасын жеп кетти жана ал экөө. Эми ошондон биз силерден үмүт этип атабыз, кайрып келсе жакшы болот эле. Эми 100 000 жоголуп кетсе да эч ким ачып атпайт. Биз деген канча деген 90 000 акча кетип атат, 10 000 акча кетип атат. 10 000 мен пенсияман 2 айда алам. Эми уят да, эми ошентип эми жакшылап карап таап берсеңер жакшы болот эле, ыраазы болот эле.
видеого жөнөтөм. Ушул эмелди видеого жөнөтөбүз эми. Өздөрү уялса келип берип коёт. Эми мындан ары видеого неме болуп калат, сабак болуп калат да, мындан кийин элди алдабасын деген. Эми жогору жактагыларга ушул боюнча эмне деп кайрылып кетесиз? Милициядан жыйынтык чыкпай атып атса, арызчасаңызчы. Милицияларга бергенибизге качан мен 24 күндө эле барып жазганмын. Ошондон бери жыйынтык издеп атабыз, издеп атабыз. Кайра бизден сурайт, каякта экен. Айдан апасы менен Алишердин апасы эмне деп атат? Айдан апасы менен мен барган жокмун, балдар барган экен. Барса өзүңөр издеп таап алган, билбейм мен. Каяктан таап билбейм деп эле коюптур. Тиги Айдан апасы деле эжеси жашайт экен бул жакта. Эжеси деле билбейм дейт экен. Баардыгы эле билбейт экен. Жазып берген кайрылган милициялабыз издеп атабыз дейт. Жыйынтык эч болбой дейт. Кайра эмне болду? Айды барбы дейт. Бизден сурайт. Жыйынтык болгон үчүн жоопту жака жөнөтүп атабыз эми жыйынтык болот деген үмүт менен. Эл көп биз дагы көбү иштен жумуштан келбей калышты. Болгондорубуз келдик, колубуз боштобуз. Алар да чогулуп келишпейт. Эртең болмосо биз шуну келет чогулуп дагы барабыз. Эми ортодо эле эл кыйналып атат. Аракет кылыңыздар эми жардам берип сиздерден сураганбыз. Все, Венесанна, уж он и медовица.